Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык мамлекеттин стабилдүүлүгү, бүтүндүгү гарантын Кыргыз Республикасынын президентинин түздөн-түз милдети. 23 жылдан бери эң актуалдуу мамлекеттин суверендигин эң башаты болгон чек ара маселеси бүгүнкү күнгө чейин чечилбейт. Өзбекстан, Тажикстан менен делимитация, демаркация маселеси бүгүнкү күнгө чейин ордунан жылбай, маселе чечилбей, биздин чек аралар бекилбей келет. Акыркы 3 жылда 48 чек ара маселеси көйгөйү жаралып, бир топ атышуулар, кагылышуулар болгон. Биз барган жерге бүгүнкү күнгө чейин жергиликтүү бийлик эмес, борбордук бийлик эмес, президент да барбаптыр. Мына ошолор жөнүндө сиздерге так маалыматты жеткизели деп келдик. Чек ара маселеси. Бул сүрөт кыргыз тажик чек арасы. Жергиликтүү тургундар чек араны мына момент бекиткен, лайд ал тургузган жергиликтүү тургундар. Мамлекет эмес, жергиликтүү дыйкандар, тургундар чек араны бөлүү үчүн мына лайд валдар тургузган. Бул лайд валдарды тажик жарандары жыл сайын келип бузуп турушат. Себеби дубал туруп калса чек ара токтоп калат деп бузуп турушат дагы, акырындан кыргыз мамлекетинин чек арасында жылып турат. Баткенде эмнегедир мына бул суу боюнда Карабак айылы могу жапжашыл болуп турган бул тажик чек арасы куурап турган өрүкзар, куурап калган өрүкзар бул кыргыздын жери. Кыргыз жеринен чыккан суу тажикке кирип, тажик суудун баарын бууп, мына аз биздин жерге суу жетпей, баары куурап, элдер көчүп кетип, өрүкзар да кургап, чек ара акырын биздин тарапка жылып келе жатат. Бул салынбай калган жол, тоо аралап салынбай калган жол. Артындагы үйдү көрдүңүздөрбү? Кыргыз тажик чек арасында кыргыздын жалгыз үйү. Мына ошол үйдүн кейпи мына бул. Ошол үйдө азыр жалгыз бул ит жашайт. Мына бул ит жашайт. Кыргыз чек арасын жалгыз ушул ит кайтарып турат азыр. Хачко деген кинону эсиңиздерде. Мына биз ошону көрүп, бул арыктап калган итти көрүп таң бердик. Былтыр ошол үйдүн ээси кайтыш болуп кетиптир. Ким өлтүргөнү белгисиз. Өлтүрүп жыңалаштап суудун боюна тыштап кетишкен. Аны тажиктер кылганбы, бандиттер кылганбы белгисиз. Бирок бул ит өзүнүн үйүн таштабай кыргыз мамлекеттин чек арасында ушул ит кайтарып турат. Мына биздин 23 жылдан бери жүргүзүп жаткан бийлик башындагы адамдардын саясаты. Биз ушул маселелерди бийликке жеткизели, мына коомчулукка жеткизели. Себеби Баткендин маселеси бул баткендиктердин маселеси эмес. Бул кыргыз журтчулугунун ар бир жараныбыздын маселеси. Мына ошондуктан бүгүн сиздердин алдыңыздарда пресс жыйын берип, биздин президентти элдин көйгөйүнө кайрылып чечүүсүн суранууу менен атайын Шер Алан Чокайын алып келдик. Рахмат. Журналисттер, бүгүн азыр жыйын тыктап жатабыз. Эч кимди коробканы берип коюңуз кайта. Эч кимди коробканы берип коюңуз да, урматтуу милиция өкүлдөрү. Коробканы берип коюңуздар, биз азыр жеткизип беребиз буну. Баягы мезек промоциясында дагы ушундай болгон. Урматтуу журналисттер, ушуну жакшылап жеткиргиле. Биз эмне бизнесбизжыйнаганбызга келген жок. Биз мамлекеттин түптүүлүгүнө шек келтирип жатат азыр. Эмне себептен алып документтерди алып алыңыз. Возьми документы там вот эти. Ключи от машины. Эч түрткөй эле, урушпай эле, жөн эле басып койгон баспаргасы. Эмне мындай болот азыр? Негизинде бул пресс-конференцияда.
Эмнеге отурамыз? Ким буйрук бере алат деген? Отурам, айтам. Отурбаймын. Эмнеге отурамын? Өткөндө дагы отуруп, оңго чейин бармадыңар. Соттодуңар. Гражданский баштап отуруп аткан жоксуңар. Служебный отуруп атпайсыңар. Жок, көрсөткүлө. Бизге түшүндүрүп. Түшүндүргүлө, акт түзгүлө. Акт түзгүлө мо? Акт түзгүлө. Акт задержания түзгүлө. Мыйзам боюнча акт задержания түзүш керек. Мыйзам чынында жүргүзбөйсөр иштериңер. Биз эмне кылып атабыз силер? Каршылык көрсөтүп атабыз. Биз жыгалыш деп айткан жокпуз. Биз талаптарды коюп атпайбыз. Э, бек атыр, алчыбыз. Кел, отурбайбыз. Кел, нормально отур. Йо, отурбаймын. Жылай, жылай. Жылай, жылай. Отурбаймын. Э, бек качып айткыла, ким ал? Жо, эмне нерсе? Э, кой бер колду. Э, кой бер колду деп атам. Э-э-э-э. Э, ну что за беспредел, э? Э, что беспредельничаете? Не олду, не олду. Э, мне олду, мне галдыр атасан азы. Задело. Э, мне галдыр атасан аре. Турго, турбай мен. Не? Йо, машинадан качасың да, мачи. На каком основании ты тутасың, рей? Нарк машина тарте? Опять аре. Мачи. Э, тота турлачы, мне галдыр атасан, аре. Плачы, турбрачы. Роуду машина. Кансы роуду. Не галки тут асырай. Машины ковлады. Эй, эй, андай жок эле кое бергиле өзү отуратам. Келем. Машин кетеде. Отурабыз, кое бер, кое бер. Колдору кайрыбай эле коёго көрдүк. Отурабыз. Эмне себеп турмайсыз келебиз? Эмне? Билбейм, мага баратасыз. Турмайсыз келебиз. О, кайга алып баратасыздар? Өтүп кеттин. Ал карма, ал, ал. Кайга кайра отуруп берейин? Келчү эле. Муну эмне кылдыңар, э? Баткенге кеч келиптир. Кеч, бул жылбач кичине бар, э? Алмаштан алып салды.